Аяп кетем. Автор Батмай Сматилаева. Көз ачып жумганча бүгүнкү күнүбүз да жок. Убакыттар билинбей зымырап, айлар, жылдар өтөт. Канчалаган аял заты жашоонун бүтпөгөн учу кыйыры жок азабында жашайсың. Баарынан аяп кетем. Сенин көзүңдөн күлкү көрүнүп, жүрөгүңдөн жаш агып жаткан аял заты. Сага жөлөк болчу жаныңдагы жакының жароокер жар боло албай, оюңду эмес, өзүңдү да сыйлабаган, жамандыктан аябаган, кулдай көрүп, жүрөгүңдү эзип, оорутуп жатканда аяп кетем өзүңдү. Гүлдөй жаштыгыңды, өмүрүңдү алып тынган, ичкиликке берилип, баш көзүнө карабай тепкилеп, уруп жаткан аял заты, аяп кетем сени. Ошол кездеги ыйыңды ичиңе жуткан көз жашыңдан. Жылдар бою мээнет кылып, күч кубатын, сулуулугун, ден соолугун алдырып, жан чыдагыс оору менен күрөшүп жаткан аял заты, аяп кетем сени да. Өз боорунан чыккан баласынан жарытаарлык жакшы сөз уга албай, түн жамынып көз жаш төгүп жаткан апалар, аяп кетем силерди. Кайын журттан жакшылык көрбөй, кемсинтүү, кордук, азап көргөн эже сиңдилер, аяп кетем силерди. Аялуу жүрөктүн артында үмүт бар, үмүттүн артында тилек бар, тилектин артында жылмаюу, кубаныч бар. Бактылуу болгула, аял заты.